Саламатсыздарбы? Бизди кандай угуп жатасыздар? Биз кечирим сурайбыз, техникалык себептерге байланыштуу биз Эмир мырза менен чогуу ушундай бир эфирде чыгууну чечтик. Дагы бир жолу кечирим сурайбыз жана эфирибизди улантып кетели. Биз сизди негизи аябай күтүп атканбыз да. Азыркы кезде коомчулукта аябай күчтүү болуп атат да бул интернет алдамчылык боюнча көйгөйүбүз. Анан ушуга байланыштуу негизи эле Улуттук банк тарабынан кандай чаралар көрүлүп жатат? Шыр эле ушул негизги суроодон баштасак, Эмир мырза. Саламатсыңарбы! Негизинен айта кетсек, бул дүйнөлүк интернет тармактарын жана заманбап технологияларын өнүктүрүү менен бирге коммерциялык банктар өзүлөрүнүн дагы технологияларын активдүү түрдө киргизүүдө, андан тышкары жаңы кызматтарды иштеп чыгууда. Бул бир четинен эми жакшы нерсе да, анткени биздин кардарларга, керектөөчүлөргө жаңы кызматтарды мындай ыңгайлуу кылып, жашоосун жеңилдетүү түрдө киргизилип жатат да. Бирок экинчи жактан карасак, бул жанагынтип шылуундарга жаңы жолдорду ачып берип атат. Бул шылуундар өздөрүнүн коммерциялык банктардын же башка бир эл аралык компаниялардын же мамлекеттик органдарын өкүлдөрү катары тааныштырып, элдердин жанагы ишенимине кирип, анан акчаларын алдап кетүү жолдорун ишке ашырууда да. Демек, бул онлайн кредитти киргизгенден улам болуп аткан нерсе да? Онлайн кредит эле эмес, бул жанагы карточкасындагы, өзүнүн счетундагы акчаларды дагы кээде башка счетторго өткөзүп, чыгарып кетип аткан дагы учурлар байкалууда да. Ушул маселеге байланыштуу Улуттук банк Кыргыз Республикасынын аймагындагы алдамчылык аракеттер көбөйүп жатканына байланыштуу ошо жарандардын кызыкчылыктарын коргоо, ошондой эле Кыргыз Республикасынын банк тутумуна ишенимди сактоо максатында өзүнүн иш чараларын жүргүзүп жатат. Бул чаралардын бири санариптик гигиенага байланышкан маселелерди чагылдыруу жагынан мамлекеттик органдар менен, укук коргоо органдары менен жана коммерциялык банктар менен чогуу иштерин, иш аракеттерди жүргүзүүдө. Айта кетсек, Улуттук банк мамлекеттик органдар менен бирдикте финансылык алдамчылыкка каршы күрөшүү боюнча натыйжалуу чаралардын комплексин иштеп чыгуу максатында Улуттук банктын аянтчасында бир нече жолугушууларды өткөздү. Бул жолугушуулардын жыйынтыгы боюнча азыркы учурда ошо бир мындай аянтча түзүп, ушул мамлекеттик органдар менен, укук коргоо органдары менен түзмө түз оперативдүү түрдө иштегенге шарт түзүү боюнча иштер жүргүзүлүп жатат. Андан тышкары Улуттук банк ушул коммерциялык банктарга рекомендация берди: өзүнүн ичиндеги ички контроль системасын жогорулатып, ушундай шылуундардын иш аракеттерин токтотуу максатында чараларды көргөнгө. Мындан тышкары азыр Улуттук банк алдамчылык аракеттерден коргоо механизмдерин киргизүү боюнча башка мамлекеттердин, дүйнөдөгү башка мамлекеттердин тажрыйбасын анализдеп, карап чыгып, анан бизге кандайдыр бир өзгөртүүлөр, балким мыйзамдарга, балким Улуттук банктын ошо укуктук ченемдик актыларына өзгөртүү киргизүүлөр керек болсо, ошолорду киргизүүгө даярдыгы менен эске алуу менен ошону азыр ушундай иш аракеттер жүрүп жатат да. Бирок ушул биздин катталуучуларга дагы баса белгилеп кетсек, негизи ушундай мыйзамга киргизүүлөр каралганбы? Азыркы кезде мындай барбы ошондой өлкөлөр, мыйзамдын негизинде мүмкүн онлайн кредит алууга бөгөт койгон же болбосо электрондук кошелек деп атпайбызбы, капчыкты, ошону жүгүртүүгө бөгөт койгон учурлар же ал мүмкүн эмеспи? Албетте, андай мүмкүнчүлүктөр бар. Башка чет өлкө мамлекеттердин тажрыйбасын карасак, бул ошондой эле өзүнө өзү бөгөт койгон, онлайн кредиттерге бөгөт койгон учурлар дагы бар. Анан жанагы коммерциялык банктарда ал эми албетте мындай татаал, анан кымбат система, бирок жанагы антифрод деген системалар бар. Ал эмне деген система? Ал жанагындай искусственный интеллект деп азыр аябай өнүгүп атпайбы, ошол искусственный интеллект менен ар бир кардардын ар бир операцияларын анализдеп, анан жанагындай атайын коммерциялык банктардын службаларына маалымат жиберип турат да: бул кардардын карточкасынын бул операциялары ушундай. Подозрительный болуп атат, ушул боюнча чара көрүш керек деген сигналдарды берип турган боюнчачы, ал боюнча дагы азыр иш аракеттер каралып атат. Айтсаңыз, ушул эмелер боюнча, негизи эле сиздер деле байкап атасыздар да, буга чейин да биз өткөн жумада айтып кеттик, жыл башынан бери бир 35тей адам кайрылды да. Бирок ага коомдук кабылданбаны карасак, күндөн күнгө, күн сайын мүмкүн WhatsApp билдирүүлөрдү караса, ал да, андан да көп болушу мүмкүн да. Көп эле кардарлар кайрылып атат. Негизи бул жумада дагы көп болуп атабы? Кандай болуп атат ситуацияны, караган жоксузбу? Бизде эми бул маселе менен негизи Улуттук банкта керектөөчүлөрдүн укугун коргоо бөлүмү бар, ал биздин коллегаларыбыз болот. Мен өзүм банктык көзөмөл башкармалыгында иштейм. Ал коллегалардын маалыматы боюнча, мен ушу бүгүнкү интервьюга чейин алар менен да сүйлөшүп келдим, алардын маалыматы боюнча ушу жылдан баштап 35 эле кайрылуу болгон. Буну түшүнсө болот, анткени деген бул акчаны алдап кетүү, счетунан акчаны чыгарып кетүү, бул деген укук коргоо органдарынын компетенциясына кирет да. Анан өткөндө дагы биздин угуучулар да билсе керек, өткөндө жакын арада эле интервью болгон, аякта ошол Улуттук банктын дагы өкүлү болгон, анан укук коргоо, Ички иштер министрликтин өкүлү болгон. Алардын статистикасы боюнча болсо, жылдын башынан баштап миңдеген заявлениялар түшүп атыптыр. Демек, 35 деген бул расмий эле түрдө, бейрасмий абдан эле көп дейсизби, э? Андан менин оюм боюнча ошо 35тен дагы көп да. Бул расмий түрдө келип аткан арыздар, негизи болсо андан көп эле болсо керек. Бирок сиз айткандай эле, негизи Кыргызстанда кандайдыр бир шектүү бир шилтеме же болбосо билдирүү жөнөтпөгөн адам калбаса керек. Мисалы, мага деле бир акыркы айда эле айтсам, электрондук почтама дагы келди жана утуш боюнча, анан WhatsAppтан деле келип атат. Бирок баары эле мындай көбү, кээ бирлери, көп эмес, кээ бирлери ишенип алышат экен да. Чындыгында эле мындай ушундай утуш жөндөн жөн эле, жана айтып коет го орусчада, «Бесплатный сыр бывает только в мышеловке» да. Ошого аябай ишенип кетет окшойт да. Ошого байланыштуу эмне себептен бул, кантип бул мындай, кандай десем, биздин жарандарыбыздын кичине финансылык жактан сабаттуулугу төмөн болгондугуна байланыштуубу, кандай деп ойлойсуз мындай ситуациянын өөрчүп кетишинде? Финансылык жактан сабаттуулуктун төмөндүгү, бул проблема негизинен бар. Бул проблема боюнча дагы Улуттук банк бул жылы эле эмес, көп жылдан бери иш аракеттерин алып барып, ошол Улуттук банктын ошол эле «Финсабат» деген эмеси, анан массалык маалымат каражаттары менен ушундай түз эфирлер менен көп эле кайрылып атабыз Кыргызстандын жарандарыначы. Анын негизги максаты ошо финансылык сабаттуулукту көтөрүү да. Андан тышкары биздин жарандар эми өзүлөрү дагы мындай, кандайча, этият болуш керек да. Жанагындай туура эмес ссылкалар болсо, анан бирөө чалып эле: «Силер миллион утуп алдыңар, мага могу ссылка менен кирсеңер», — деп, жана лотереяны утуп алдыңар же квартира утуп алдыңар, машина утуп алдыңар, эми андайлар жөн эле болбойт да. Ошого мындай ишенбеш керек. Андан тышкары жанагы көп чалуулар болуп атат, ушу Улуттук банктан, мен Улуттук банктын сотруднигимин же ушундай коммерциялык банктын сотруднигимин, силердин счетуңар боюнча моундай моундай операциялар жүрүп атат депчи. Андайларга да ишенбеш керек. Менин айтып кетчү нерсем, ушу Улуттук банк эч качан жарандарга түзмө түз чалбайт. Биз негизи эле мындай жеке жактар менен иштешпейбиз. Ошон үчүн Улуттук банктан чалып атам деп айткан кишиге телефонду коюп койсоңор болот. Эч коркпой эле телефонду коюп, дальше бул андай маектерди улантпай эле койсо болот да. Анткени дагы бир жолу баса белгилеп кетейин, урматтуу угуучулар, Улуттук банк жеке жактарга эч убакытта чалбайт. Тем более жанагындай жеке маалымат боюнча, силердин персональный данныйлар боюнча же силердин счетуңарда моундай операциялар жүрүп атат деп Улуттук банктын сотрудниктери эч убакытта чалбайт. Рахмат. Анда эмесе азыр болсо убакытты биздин катталуучулардын суроолоруна орун бере кетсек. Биз бир күн мурда ошо анонс жасап, анан суроо чогултканбыз да. Анан бизде бир нече суроо келип түштү. Бул ошол жарандар, негизи эле жарандар, биз шылуундардын. Шылуундардан кантип өзүбүздү коргой алабыз, кандай кеп кеңештерди бересиз деген суроо келиптир. Биринчиден, ошо жана айтып кеткендей эле, мен ушул банктан же Улуттук банктан же бир мамлекеттик органдан сизге чалып атам, сиздин банктык эсебиңизде моундай моундай операциялар жүрүп атат деген сыяктуу сөздөр болсо, ал маекти токтотуш керек дагы, сүйлөшпөй эле коюш керек. Андан тышкары, жанагындай ссылкалар же эмелер жиберилсе, аларга көңүл бурбай эле, жанагындай удалить кылып эле тазалап салыш керек дагы, анан кандайдыр бир силердин счетуңарда сиз билбеген операциялар жүрүп кеткен болсо, биринчиден, бул ошол сиз алган карточка, кайсы банктан алсаңыз, ошол карточканы ошол банкка түзмө түз офисине же болбосо жанагындай телефонуна чалып, ушундай ушундай операциялар болду беле, кандай болду беле деп, аны аныкташ керек, анан арыз жазыш керек. Андан тышкары, түзмө түз укук коргоо органдарына арыз менен кайрылыш керек. Дагы бир ушундай суроо түшүптүр биздин катталуучубуздан: интернет шылуунчулуктун кайсы түрүнөн көбүрөөк коркуш керек деген жана кандай түрлөрү бар, ошого да токтолуп кетсеңиз болот. Эми бул чоң деле мындай секрет болбосо керек, биздин жарандар деле көп алар менен көп мындай түзмө түз сиз айтып кеткендей ал менен дагы жолугуп атат, анткени ар кандайлар болуп атат. Биринчиден, башында, менин байкоом боюнча, башында бул шылуундар мынтип баштаганда: мен сенин бир тууганыңмын, авария болуп кетти же бир кырсык болуп кетти, же мен милицияга түшүп калдым, же бир жака түшүп калдым, мага срочно монча акча керек болуп атат, которуп койгула депчи. Ооба, туура, былтыр дагы менин иним ошондой ситуация болуп, 10 000 которгон да. Ошол бул эми баягы эме да, жарандардын ишенимине кирип, ар кандай механизмдерди иштеп чыгып, ар кандай түрлөрү менен алдап кетүүнү аракет кылып атышат да. Ошон үчүн эң негизгиси, ошо сиз тааныбаган адам болсо, туруп туруп эле чалып эле, анан мынча акчаны тияка которуп кой, мынча акчаны берип кой же мындай болуп атат дегенде эле уже ар бир адам ойлонуш керек да: бул ким, эмне максат менен чалып атат, эмнеге мен акча которушум керек ага деген маселелер боюнчачы. Ошон үчүн бул эми ар бир адамдын өзүнүн баягы этият болушунан зависит этет го дейм да. Бизде бир буга чейин кайрылгандардын арасында мындай өз колу менен өткөрүп жүргөндөр да бар да. Эки балл, жөн эле 100 000 дагы эмес, 300 000, 400 000ге чейинчи. Анан ал өзү интервьюда айтып берип атканда дагы ушинтет да, мындай мүмкүн алар гипноз колдонушат депчи. Негизи мындай, эгер өзүнүн колу менен, ал телефондон эле сүйлөшүп атат да, мындай дагы бул мүмкүнбү бул нерселер же бул дагы бир психологиялык таасир берүүнүн бир жолдорубу? Бул эми шылуундар, тилекке каршы, булар дагы баягы чоң психолог болушат окшойт да. Психолог, анан уже көп кишилерге чалып, тажрыйба алып, мындай профессионал болуп калышат окшойт да. Анан ар кандай причиналарды ойлоп таап, ар кандай немелерди таап, акчаны которуп кетиштин аракетин көрүп атышат да. Ошон үчүн эң биринчи эле, мисалы үчүн, мен сенин могу бир тууганың, мен өзүмдүн опытымды айтып берсем, мага дагы чалып, мен сенин аялыңмын, мени машина сүзүп кетти, срочно акча котор деди да. Анан мен дагы көп ойлонбой туруп, макул деп туруп, телефонду койдум дагы, аялыма чалдым, ал мага чалбаптыр. Ушундай эң негизги эле эми мындай оңой эле жолдору бар да текшерип койгонгочу. Мен сенин бир тууганыңмын, кырсыктап калдым десем, ошо тигиге хорошо деп туруп, телефонду коюп коюп туруп, бир тууганыңа чалыш керек, эмне болду, кандай болду депчи. Мисалы үчүн, жанагындай банк эсептер боюнча операциялар жүрүп атат, срочно биз токтоткон атабыз, анан мындай мындай, мен Улуттук банктан чалып атам деп, даже биздин удостоверенияларга окшоштуруп, жанагындай удостоверенияларды неметип жиберет экен. Андайларга эч убакта ишенбеш керек. Дагы бир жолу айтайын, Улуттук банктын адистери эч качан, тем более удостоверениясынын копиясын эч кимге жибербейт, андай болушу мүмкүн эмес. Рахмат. Анда бизде биякта катталуучулар түз эфирде дагы айрымдары суроо беришсе керек, бирок биз мындай горизонталдуу болгондуктан окуй албай калабыз да, кечирим сурайбыз. Анда эмесе маегибизди орус тилдүү биздин. Катталуучулар үчүн дагы орус тилинде уланып кетсек, расмий тилде. Уважаемые подписчики, мы продолжаем наш прямой эфир на русском языке. И хочу представить, еще раз напомнить нашего гостя. Это заместитель начальника управления банковского надзора Национального банка Эмир Джумаев. И также темой нашего сегодняшнего разговора это меры Нацбанка по борьбе с мошенничеством. Вот сразу же и первый вопрос: какие меры предпринимает Национальный банк по борьбе с мошенничеством? Здравствуйте еще раз, уважаемые слушатели. Хотелось бы начать с того, что наряду с развитием глобальных интернет-сетей, современных технологий, коммерческие банки активно внедряют новые технологии, разрабатывают свои новые услуги, создавая комфорт для клиентов, да, в том числе такие услуги, как выдача онлайн-кредитов. Быстрое распространение таких технологий, с одной стороны, создает действительно комфортные условия для наших потребителей, но, с другой стороны, способствует активизации мошенников, которые пытаются обманным путем заработать легкие деньги. Мошенники играют на эмоциях людей, они активно входят в доверие граждан, в том числе представляясь сотрудниками государственных органов, Национального банка или каких-то международных известных компаний. И в связи с этим Национальный банк ввиду вот такой активной деятельности мошенников на территории Кыргызской Республики в рамках своей компетенции предпринимает меры для обеспечения защиты интересов граждан, для обеспечения сохранения доверия населения к банковской системе. И одной из таких мер является налаживание каналов взаимодействия с другими государственными органами, правоохранительными органами, коммерческими банками в части именно освещения вопросов, касающихся цифровой гигиены, соблюдения таких необходимых, самых примитивных и первостепенных шагов для защиты как своих персональных данных, так и своих денежных средств. Вот, допустим, если вот остановимся на этих мерах, да, какие именно, допустим, какие рекомендации были даны или там при оформлении онлайн-кредита они должны там прямо онлайн созвониться или какие могут быть рекомендации, да? Ну, во-первых, я хотел бы продолжить то, что на площадке Национального банка неоднократно уже были организованы встречи с другими государственными органами, в том числе с представителями операторов сотовой связи, Государственного агентства по защите персональных данных, с правоохранительными органами, именно с целью разработки и внедрения единой платформы для обмена информацией и оперативного взаимодействия. Также по итогам встреч Национальный банк рекомендовал коммерческим банкам усилить систему внутреннего контроля для того, чтобы выработать механизмы именно по противодействию таких мошеннических действий. Кроме того, Национальный банк изучает передовой международный опыт и на данный момент рассматривает различные варианты необходимости внесения изменений в действующее законодательство Кыргызской Республики именно в части совершенствования нормативной базы для пресечения вот таких мошеннических действий. Если говорить, какие варианты на данный момент рассматриваются, то рассматриваются различные варианты, но в качестве примера могу сказать, что в первую очередь рассматривается вопрос усиления требований к идентификации и должной проверке клиентов и установления требований по более тщательному анализу операций клиентов. Также рассматривается вопрос расширения возможности блокировки операций в случае выявления каких-то противоправных или подозрительных операций. В качестве другого варианта рассматривается вопрос введения самозапрета на кредитование. В первую очередь это именно по части онлайн-кредитования. И также рассматривается вариант внедрения периода охлаждения при онлайн-кредитовании. Что это значит? То есть вы подаете заявку на онлайн-кредит, и внедряется некоторый период времени, допустим, день-два, до того, как вы получите деньги. То есть за это время у вас есть, получается, в данный момент, как вы подали заявку, сразу деньги перешли к мошенникам, да? А если мы поставим период охлаждения день-два, то этот период как раз уже будет появляться возможность для человека, чтобы перепроверить, что он берет кредит или не он берет. То же самое по самозапрету. Очень эффективная, да, вот? Мы, да, на данный момент рассматриваем различные варианты. А с другой стороны, конечно, мы понимаем, что вот этот комфорт и оперативность, она будет немного страдать в плане того, что вам сейчас нужны деньги, вы хотите прямо сейчас подать заявку и получить, а вместо этого у вас будет день-два. Но с другой стороны, безопасность. С другой стороны, да, самое важное — это безопасность граждан, безопасность именно их денежных средств. Да, это очень хорошо, допустим, когда вот к нам обращались вот в общественной приемной, и как-то мы делаем на данный момент фильм, и тогда вот нам в интервью рассказывали о том, что они собственно ручно, да, брали кредиты, перенаправляли этот же денежные переводы на другой банковский счет своими же руками, но потом жалели. И тогда они предлагали вообще, может, запретить онлайн-кредит. Вообще это такое возможно, даже учитывая там, может, международный опыт где-то, да? Ну, запретить онлайн-кредит, при желании на самом деле можно все, что угодно запретить. Можно вообще кредиты выдавать запретить. Но мы же сейчас говорим про потребности людей. На самом деле кредиты тоже, они не просто так придуманы. Это именно необходимость получения денежных средств для удовлетворения определенных потребностей. Да? Элементарно, начиная там с крупного бизнеса, когда бизнесу не хватает определенных своих денежных средств для увеличения оборота бизнеса и так далее, заканчивая тем, что вот, допустим, вы как потребитель, у вас заработной платы на данный момент, ну, к примеру, не хватает купить новый последний iPhone, да? Вы берете кредит и за счет заработной платы, там, за счет своих средств закрываете, зато у вас сегодня есть iPhone. Поэтому тут нужно очень взвешенно и продуманно подходить, да, к таким мерам. Запретить, как говорится, ломать — не строить. Запретить можно все, что угодно в любой момент, но как на этом фоне может пострадать бизнес или потребители, наши граждане, это тоже надо учитывать. Спасибо, очень ценная информация. Сейчас я хотела бы зачитать вопросы наших подписчиков. Днем ранее мы давали информацию о прямом эфире и для нашего гостя. И вопрос по поводу вот, самое распространенное мошенничество, да, на территории Кыргызстана. Какого вида можно бояться? Ну, мошеннические действия, на самом деле, вот, что хотелось бы отметить, что мошенники придумывают различные варианты. Их очень большое множество, начиная от того, что может поступить звонок якобы от близкого, родного человека, что он там попал в аварию, в ДТП или еще какие-то проблемы у него возникли, заканчивая тем, что представляются там сотрудникам Национального банка и говорят, что выявили какие-то подозрительные операции по счету, хотят вам помочь, чтобы эти деньги якобы мошенники не увели, нужно заморозить, там, провести какие-то махинации, операции там, и так далее. Поэтому также есть, допустим, звонят людям, говорят, что вы выиграли там квартиру, машину, миллион долларов в лотерее какой-то выиграли там и так далее. Поэтому вариантов большое количество, очень много разных вариантов. Единственное, что это цель — войти вам в доверие, вашими же руками провести операции по вашему же счету через приложение или через различные механизмы и забрать у вас деньги. Поэтому тут сказать, что вот именно есть вот такой вариант мошенничества, остерегайтесь этого варианта, завтра придумают другой вариант. Поэтому нужно быть в любом случае бдительными, осторожными. Если вам звонит незнакомый человек, тем более, если вам звонят, говорят, что вот там с Национального банка, ни в коем случае нельзя верить этим людям, ни в коем случае не надо продолжать разговор. Если они предлагают, направляют там какие-то ссылки, куда нужно перейти, особенно там забить данные своей банковской карточки там и так далее, ни в коем случае нельзя этого делать. Потому что все это означает только одно, что вы, к сожалению, потеряете свои деньги. И я хотел бы особо отметить, что Национальный банк не работает с физическими лицами. Сотрудники Национального банка никогда, ни в коем случае не позвонят ни одному физическому лицу. Не будут говорить о том, что у вас какие-то операции по счету и так далее. Поэтому, если кто-то вам позвонил, представился сотрудником Национального банка, мой вам совет: просто бросаете трубку и заканчиваете разговор. Здорово, да. И второй вопрос на нашего подписчика по поводу, что надо знать гражданам, чтобы не попасть на уловки мошенников. Ну, это, конечно, мы постоянно повторяем, но мне кажется, эти рекомендации никогда не помешают. Ну, сейчас будет небольшое, конечно, повторение, но, наверное, лучше повторить, чем не досказать, да? Если вам звонит незнакомый человек, начинает говорить, что по вашему банковскому счету проводятся какие-то операции там и так далее, можно смело бросать трубку, не продолжать этот разговор. Если у вас все-таки родились какие-то сомнения, то необходимо обратиться по телефону на официальном сайте того коммерческого банка, где вы обслуживаетесь. Либо у нас очень много офисов, сберегательных касс, филиалов банков. Можно обратиться непосредственно туда. А потом, если же все-таки какие-то операции были проведены, то и у вас закрались сомнения, то в первую очередь нужно обратиться в банк с заявлением, либо даже по телефону заблокировать карточку, приостановить все операции, чтобы совсем все деньги не ушли. И если вы выявляете, что у вас какие-то деньги все-таки ушли, то в первую очередь нужно с заявлением обратиться в правоохранительные органы. Спасибо большое. Мы бы с удовольствием зачитали бы вопросы прямо в прямом эфире, да, на данный момент, но, к сожалению, нам даже читать неудобно. На этом позвольте завершить наш прямой эфир. Мы очень еще раз приносим извинения за технические неполадки и за такой горизонтальный эфир. И с вами гостем нашего прямого эфира был заместитель начальника управления банковского надзора Национального банка Эмир Джумаев. Также с вами была я, Асель Акматалиева. Хочу сказать, вы можете оставить свои вопросы, пишите комментарии под этим видео, мы обязательно ответим на ваши вопросы. Мы открыты к коммуникации. Всех мы благодарим вас за внимание и всего вам доброго. До свидания.